Ассаламу алейкум, кадырман кыргызстандыктар. 17 июль. Жалал Абад мал базары. Кудай буюрса, азыр четинен тартып баштайбыз. Уйларды, аттарды, койлорду. Андыктан биз менен чогуу болуп, туугандар. Лайк басып, өз оюңарды жазып, комментарийге. Достор менен бөлүшүп коюуну унутпагыла. Эртең мененки саат 6, туугандар. Саат 6. Пока уй көп кире элек. Ушул жерде туруп турам мен. Соодаларды кармап, алынган, сатылганын кармашка аракет кылабыз. Жөн эле турганда мынчага мынча кылды, мынчага бербедим, мынча деп атам деген ал жөн эле жок баалар. Алынган, сатылганын кармаганга аракет кылабыз. Мына жакта мына күчтүүлөр бар экен эми. Булардын баасын айтып коркутпай эле коеюн эми. Пока сатыла электе. 150 миң кеми бар экен алардын. Могу канча эле? Ошонун жарым экен. Ушунун жарым, 75 миң кеми бар бунун да? 75 миң сурады. 80ге чейин бүтөбү? Кудай кааласа, бүтүп калат 80ге чейин, туугандар. Мына экинчи ургачы. Экинчи ургач баласы. 6-7 литр сүтү дагы бар экен мына, туугандар. 75 миң берди. Аңга сатылбай турат ушу. 80ге чейин бүтүп калат экен. Ол сатылды, сатылды. Бата мен карап турам, сатылап экен деп. Ала мал канча болду экен ошондо? 64 500 болду, э? Эркек. Энеси ургачы. 64 500. Канча, экинчиси экен, биринчиси экен бул? Үчүнчүсү керек. Үчүнчүсү экен. 4, 5, 6 литрден сүтү бар ама. 64 500 болду, туугандар. Эми мыякта ушу катар-катар байланып турат, эми булардын баасын сатылып элеги бар. Эми таң атты. Көбү сатылып элек. Соода дагы кыйрат болуп аткан жок бирок. Нары басып, бери басып, издеп, издеп. О, торпоктор жакка аралап чыгайынчы. Торпоктор жакта эмне кептер экен? Туй элек бул кулажын. Туй элек. 73кө сатылбай атат бул жаныбар. 73кө бербей атабыз. Эт ба, неме? Эт, эт, эт. Этке, семиз уйлар жагында. Туй элек. Дит канча болчу, ака, өзү дит? Кичине азыраак 2-3 күн берсе нетсин. 2-3 күн берсе берилип кетип болду. Бактыңыз жайлоодон келди бул? Жайлоодон келди. Жайлоодон ушунда келди. Мынау менен 75тен болуптур да ушул бир кунажын суу элек. Анан монда экинчиси, туугандар. Ушул экөө 150 миң болуптур, 75тен болуптур. Бул эле туй элек экен. Этке. Семиз. Анан ушул жерде соода болуп атпайбы азыр мына. Ака, могу канча дедиңиз эле бая? 95 кеми бар. Сиз канча бердиңиз? Бербедим. Бере албай атасызбы? 95 кеми бар болду азыр. Эки үчтү тууган. Жалгыз өзү, семиз. Эт бул дагы. Ушундай айланып, Бука базары менен кайра айланып, уйларга өтүп кетейинчи. 52 миң бердим мынга, туугандар. 52 миң. Туй эле кунажын бул дагы. 52 миң. Аңга сатылган жок бирок. Балбан, кайсы канча болду нерден айтчы? Канча көрбөдүң эт? 75 болду. 75тен кеми бар болдубу? 75тен кеми бар болду экен булардын. Ал айтылыш баасы эми. Канчадан бербей атасың экен буларды? Мыносун. Сурай элек. Сурай элек. Бука, торпок бука. Канча кеми бар эле өзү? 38. 38 кеми дагы бар азыраак. Во. Бука базарда дагы бүгүн бука нелерге тыгылып келет эле, нелерге. Бука аз бүгүн. Жамгыр жаагангабы? Мына арка жакта соода болуп атат ушунга. 65 миң берип тур ушунга. 65 миң берип тур. Соода аяктап калып тур да. Соода кызып атат биякта. 65 миң үстүнө азыраак кошосуң дейт. Азыраак кошуп каласың дейт. Бияк болуп калды. Ака, кайсы канча болуп кетти сиз билгендерден? Билбейсиз. Ошол жакта соода кызып атат экен ошол жерде, эмне жерде? Эмне жерде? 77 000 берип атат экен ушул букага. Ошо кара букага. 77 000. Аркасына мына. 77ге азыраак коштоп бүтөт экен да соода. Соода аяктап калыптыр. Канча бердиңиз? Шаар айтың. 52 000 берди. Мына букага 52 000. Азыраак кошсо берем дейт. 52 000. Канча экен бул? Чайногу? Шеригим тополоң сууга келип калды, тополоң сууга. 85. 85 кеми бар бунун, а? 85 000 кеми бар ушу чырайлуу эмне туугандар. Красавчик экен да бул турушу. Канчага сурады? Эми келдиңерби? Ушун 85 000 кеми бар экен, эми соода болот эми. Бала айтылыш баасы. Ушундай айна бир круг берип чыктым эми. Шу ортону бир аралап туруп кайра сандыга карайынчы, сандарда соода бар экен. Садан кыла бергиле. Эркек бул. Эркек. О, ургачы. Эркек, энеси ургач. А, энеси ургачы болду. 65 000 берилди. О, качан берилген бул? Жарым саат мурда берилген. Дагы деле берилип атат. Азыраак суу бар экен камера. Мына биринчи аласыбы бул? Экинчиси, э? 65 000 берилген. Канчага бүтөт соода? 1-2 миң менен бүтөт экен да, а? Кайсыгына алака? Жалал-Абад деген алгам. Акам, булар бир айтып коюң, кайсыны канча бербей атасыз? Күчтүүлөрүнөн. Күчтүү оны азыр 45 сурашып атат. 45 сурап атат, а? Бербей атасыз. 45 000 сурап атат ушуна. 45 000ге болбойт. Мына чекедегисичи? 28 сурады. 28 сурады муну. 28 000ге болбой калды бул. Азыраак калдыр да. Эркек ургачылар бар, ушуларды бир көрөлүчү, туугандар. Эркек. Кана баланы айтчы чекеден кайсы канча? Мына ушу айтчы курайганда. Эркек 26 кам бар. Эркек 26 кам бар. Андан кийин бул. Ургачы булар 26дан кем бар булардын дагы. Наркыларчы? Булар башка бирөөнүкү. Мына экөө 26дан кем бар ургачы, могу кичинекей эркек. Бул дагы 26. Буларчы? 35 кем бар. Наркычы? 37 кем бар, эркек туруп калды. Муну канчага берип деди атаң? Сатып бере турган жери. Аны айтпадыбы? Канчага? 33 болсо берип деди муну. 34 700 десең, э. Ha, болду, болду, болду. Ошондой. Ассаламу алейкум, Арслан ака. Сына жетелек. Шабамы? Бир-бир айтыңчы ака. Кайсына канча көрүп айтасыз? Эмне болуп атат, эмне жок, бир айтыңчы. 30дан кем бар. 30дан кем бар болду деди бул. Ургач торпоктор. 30дан кем бар болду ушу ургач торпоктордун. Нар жакта досу. Мына досум тартып кой дейт. Анысы жөнсөңө дейт. Малды күнү нече бол экен ака? Арзан. Нече бол? 65 000 экен. 65 000 кеми барбы? Тизадан кем. Ha, кеми тизеден экен. Эркек торпогу. Сүт. Биринчи жобасы. Bir pakir beradi. Bir haftada bir pakir beradi. Bir hafta sütü bor. Ha. Molni albisi bo'ladi. Bir jumada bir chaqa sütü bor ekan, короче. 65 000 kemi bor ekan, birinchi жаңашма. Шунун 100 кеми бар эди, туугандар. Үчтү тууган, төрттү туу. 5ке бербеди. 75ке берилбеди. Но ургачы. Отдельный бир. 10 литр бар бекен сүтү? 5-6 литр бар эми, алдаштым керек. А, мына эркекче айтат. 5-6 литр эле бар. Мына ныкталган желин бул. Желин атайын ныкталып келет, чоңдугун көрсөтүш үчүн. Анан сабап келсе подозрительный болуп калат. Чоңойгон. 100 кем бар болду мына. Баласы эркек экен. Нар. Желине өзү мына кийгичте ака, бул деле 100 кеми бар. Арык торпок эркек. Желини көрүп атасыңар, желини. Ошондой, туугандар. Базарда соода жок, бирок. Мына саам базарды баягыдан бери 4-5 айландым. Соода жок, турабыз бир. Ошол жерде бирөө кабыланып турат, колум барайынчы. Мына торпок ургачы. Канчанчы аласыздар муну? Экинчи аласың. Экинчиси. Канча сүтү бар мунун? 3-4 литр сүтү барбы? 3 литр, 6 литр. 3 литрден 2 мал 6 литр сүт берет, туугандар. 70 болду буяк. 70ке чыкты. 70ке чыкты, анга сатылган жок бирок. Соода кызып атат буякта, туугандар. Но эркек торпогу. Уйдун 3-чү баласы. 130 кеми бар болду. 130 кеми бар болду. Азыр 100 берди азыр. 100гө пока сатылган жок. 100гө болбойт дейт.